Kızlar gelle sümülök çekinizler. Baykeler gelle sümülök alga 150 som. Bolgon 150 som. Sizge 140 som. Gelin seçeke sümülök kalınız. Bu 150 somdun. Geliniz. Bunu açıp birim. Sonunken mi? Özüm jasaladım bu köşe önce. Şunu bireyim ne sizge? Açılgan ne? Eko ne? Şon rahmat aşıp olsun bayrağınızlar menin. Kanda ekan? Bireyim ne? 150 som. Şon rahmat ece. Aşıp olsun bayrağınız menin. Azat Pulüs'ün bugünkü çalışında biz Noruz Mayramı'nı oturlay. Atayın biznes kılatkan jaştardı görsötöbüz. Alar uşun tip Mayram günün akça tavu menen ötkörüşöt. Biz menen bolunuz. А мен майрамдап келсем, мен курсокту ким бишират? Мага окшогон бирөө керек го дейм казан башына да. Бир тоннага жакын болжол менен уже сатып, заказдарды чогултуп жасап бүттүк. Негизи жезде издеп атабыз да. Жезде издеп атасың, анан? Келин бала. Келин бала издеп атат, түшүнүктүү, аха. Күйөө. Азыр уже бул өтүп кетип атып, уже 2-чи казандан 3-чүсүн өтүп атабыз. А бул 3-чү казанбы? Жатайын чоң поднос, разнос керек жок. Мындай боксту кал өстүрө берсе болот да дептир. Ошондой эле ойго келдик да. Норус майрам мана жакшы бүгүн. Бизнес жакшы өтөт. Алмасы. 10 мүнөткө жетпей, ушу 500 сом. 10 мүнөткө жетпей 500. Аны бул эми тапкан акчаны эмне кылайын деп атасың эми? Апама берем. Апама бересиң, э? Кенсечке сүмүлөк алыңыз. Шаардын борборунда жол бойлой сүмүлөк сата баштагандарды майрамга чейин эле күн мурунтан кездештирүүгө мүмкүн. Алар куду менен Нооруздун жарчыларындай жакындары жасаган сүмүлөктү элге жеткирүү милдети адатта үйдүн кичүүлөрүнө, жаштарга жүктөлөт. Эми бүгүн канча литр сүмүлөк алып келдиңер? Бүгүн 200 литр алып келдик. 200 литр. Канча сатылды? Ошол жарым эле уже сатылып калды. Бул каяктын сүмөлөгү эми? Каяктан келди? Эми бул Бишкектен эле жасап атат негизи сүмөлөктөр. Бишкектен жасап атат. Эми жасап атат. Апаңарбы, эжеңерби ким жасайт? Туугандарыбыз. Туугандарыбыз. Силер чыгып сатасыңар. Сонун анан бул үй бүлөлүк бизнес экен да мындай, э? Ооба. Жылда ушинтесиңерби? Жылда Норузда ушундай кыласыңарбы? Биринчи жолу болуп атат эми эле. Биз биринчи жолу сатабыз. Негизи жылда. А так жылда сатылат. Акчаны кандай кылып бөлмөй болдуңар? Акчаны силерге канча тиет? Айлыгыңар барбы? Айлык бөлүп беришеби жакындарыңар? Күндө чыкканга берет акча. Канча берип атат? Көп эле берет, мисалы 2000, 3000 деген. Күн сайын 2000 таап атасыңарбы? Ооба. Эми ага ал акчага эмне кыласыңар? Ал акчага эми өзүбүзгө керек нерсе алабыз буюрса. Контракт төлөгөнгө же дагы башка нерсе буюмдарды алганга. Осип көрсөңүздөр болот. Осип көрсөт болот, дамбыр. Да, сиз кече кечиңиз алган. Ооба, бүгүн. А, курсат бүгүн жасалган да. Рахмат. Келе жаткан байрагыңыз менен. Биз атайын өзүбүздүн фирманный сүмөлөк, чак-чак борсокторубузду чыгарып сатайын дедик. Ошол адамдар жакшы эле келип атат. Бул жакта караганыздар да эле жакшы келип атышат. Мен байкагандан бул тоңдурулган сүмөлөк экен, э? Мен биринчи жолу көрүп атам мындайды. Анан алып атышабы элдер? Элдер алып атышат. Тоңдурулган себеби жакшысы бул эме да, адамдар үйүнө жеткичекте сезирак жетет да. Анан күн ысык бузулбайт да, азыркы күн ысыкта үйгө жеткичекти ачып кетпесин деген үчүн кичине тоңдуруп коебуз. Үйдө деле көп сүмөлөк ашып калса эртеси деле жегени биз холодильниктерге салып коебуз. Ошол себептен мындайча айтканда тоңдурулуп калган жакшы болоюм. Биз жетишпей атабыз бул жака алып келип сатканы. Жүгүрүп ал жактан өзүбүздүн эмебизден, магазинден сатып атабыз, бул жака да алып келип сатып атабыз. Почти 500 килограммдан көбү кетти го дейм. Баалары канча болуп атат бул жерде? Баалары 900 граммы 320 сомдон болуп атат, 500 граммдары 180 сомдон сатып атабыз. Ал ортодо шаардагы азык-түлүк дүкөндөрүндө жарым фабрикат азыктарын жасаган жайларда да иш кызып жаткан болот. Нооруз майрамына карата азыр сүмөлөккө жана боорсокко суроо талап күч, анан да белек түрүндө атайын кутулар да даярдалууда. Нооруздун алдында бизге сүмөлөктү анан боорсокту көбүнчө детский саттар, школа, корпоративный заказдар көп болду, ишканалар, чоң-чоң строительный компаниялар заказ болду. Ошол жерге жиберип жатабыз. Нооруга жакын убакта
Эртең менен 2 саат 6дан кечки 8ге чейин тынымсыз иштеп атабыз. Сүмөлөктү биз азыр уже учурда 1 тоннага жакын болжол менен уже сатып, заказдарды чогултуп жасап бүттүк. Бул эртең кетет заказ 400 бокс. Мунун ичинде эмнелер бар? Жалгыз эле сүмөлөк эмес, борсок. Сүмөлөк эмес. Биз өзүбүз жасаган чакчак бар. Борсок бар. Борсокту биз эртең менен 2 саат 6дан баштап жасап атабыз. Компанияда иш өтө кызып жаткан учур майрамдын алкагында. Басы 250 сом турат. Ичинде борсок, чакчак, сүмөлөк бар. Нооруздагы майрамдык дастаркондун негизги символу бул борсок экени талашсыз. Бүбүсайра эже таңдан бери казан башында. Ал 3 жылдан бери Мамина рецепти компаниясында кызы менен бирге иштейт. Эртең менен 6дан бери ушу борсок пышырып даярданып элдерге кызмат кылып жүрөбүз. Нурустун урматына 60-80 килограммдай бышырдык окшойт. Иши дагы бышырып атабыз. Айтышат го, мисалы үчүн бир нерсе жасап атканда ошого тилегиңди кошушуң керек деп, анан сиз борсок жасап атканда эмне деп айтасыз? Мен борсок жасап атканда эмне дейм? Балдарынын амандыгын тилейм, келечегин тилейт экенсиң. Жалгыз бой эне менен ошо балдарынды ушинтип багып келем, анан балдарынын келечегин, жакшылыгын тилейт экенсиң да. Өмүрүн тилейт экенсиң. Эл жерибиз тынч болсо баары жакшы болот экен да ошол. Сиз өзүңүз Нарусту ушу борсок жасап өткөрөт экенсиз элеби? Ооба, элге кызмат кылбаймынбы? А мен майрамдап келсем анан борсокту ким бышырат? Казан башына да бирөө керек да. Да. Мага окшогон бирөө керек го дейм казан башына да. Жергебизде тынччылык болсун, элибизде токчулук болсун, эл аман болсун, эл арасында биз аман бололу. Айтканыңыздар келсин. Көлгө баратканда жыл сайын сиздер апамдын каттамасы деген жерге токтогонсуздар. Акыркы жылдары апамдын каттамасы бул өзүнчө Кыргызстандын брендин айлана алды. Ушул апамдын каттамасы Бишкекте дагы ачылып иштеп жатат. Нооруз майрамы бул жерде дагы өзгөчө маанайда өтүп жатат. Биз атайын бул жерге келдик. Кандай болуп жатканын азыр чогуу көрөбүз. Заңгыраган көп кабаттуу үйлөрдүн ортосунда калып, айылдагы чоң ата, чоң энелердин үйүн эске салган бул үйдө Нарузга даярдык таңерте башталды. Адаттагыдай каттама, сүт чайдан тышкары бүгүн коноктурго сүмөлөк да сунушталат. Майрам апа менен Жылдыз апа түнү менен даярдалган сүмөлөктү ачып, бетине түшкөн сүрөттү чечмелеп, ооз тийгизип жатты. Асмандан нур түшөт, ошону колуңар менен кармап алгыла дегендей, мына асмандан момдай нур төгүлүп атканы көрүнүп турат. Ай, сонун болуптур. Өлө сонун болуптур. Сонун болуптур, э? Майрамыбыз менен, э? Кенс караштык болуп. Мырзалар, мырзалар. Мени бул жерде тосуп алган персоналдын мындай бейжиктери аябай кызыктырып атат да. Мисалы үчүн күйөө бала, балдыска, жеңе, кудача кыз, эрке кыз, келинка, эрке бала, э? Силер кимдердин туугандары болуп каласыңар ошондо? Ошондо баарыбыз тең негизи эле бир тууганбыз. Негизи мен ойлойм Кыргызстан баары тең бир тууган деп. Анан күйөө бала бул биздин будущий күйөө балабыз, Кыргызстандын күйөө баласы. Ушул күйөө балар будущий дегенде? Келечектеги азыр бул жака келе элек, э? Бул күйөө бала негизи бул жака келе элек, бирок уже алып койдуңарбы? Бул уже бронь кылып койдук бул күйөө баланычы. Түшүнүктүү. Кандай экен анан? Эрте эле бронь болуп калат. Кандай? Башында көнө албайсың. Барып баарыбыз эле ушинтип келгенбиз деп коет го. Таш түшкөн жериң оор дештиби? Оо. Ошо. Келдик, буюрса көнүп калдык. Дагы күйөө балдарды чакырабыз. Опытный болуп барыш керек деп бир жерге барганда дачы, бир айылдын жерине келип калсаң да кайненебиз буюрса, буну кылып калды, тигини кылып калды, отун жара албай калсак уят го. Анан кийин иштегенче үйрөнүп, э? Ошону кичине мындай опытка келип, кичине күйөө баланын ролун ойноп, биз деле тажрыйба топтойбуз десек, мисалы үчүн келе берсек болот да, кабыл аласыңарбы бизди деле күйөө бала катары?
Gelip jardan berip биздин үй бүлө болом десеңиз, келиңиз. Жеңеден да кабар алалы эми. Бул жердеги мисалы үчүн эң эле жоопкерчиликтүү милдет сизде болуш керек. Ооба, бирок мен эрте эле жеңе кылып койшту. Мен деле бирок келечекте бирөөнү жеңеси болом да. Азыр болсо тамдап атам, келгендерден карап-карап өзүмө ылайыктысын деп жеңеси болом. Ооба. Бул жерде ар ким өзүнүн кызыкчылыгы менен жүрөт экен да. Ошондо силерди мисалы үчүн баягы коомдук тамактануучу жайларда мисалы үчүн официант деп чакырат го. Ошондо силерди балдыска деп чакырабы, э? Ооба. Күйөө бала деп чакырат. Sonun sizi gelin kadar çakırat o şunda. Kanla kalır. Salam açıl ben de cümüşüm gerek mi? Naburat kayraca söyledi. Gelin ka gelin ka de ben. Ben sizin ka. Emi ben bunday sorağım gerek de misal için sizler de hazır kaysı vakansiya boş? Misal için apamın katlamasında işteyim gelet de bir gelet durgan bolso. Neyse cizde izde otağız da. Cizde izde otağız. Anan? Gelin bala. Gelin bala izde otağız. Düşünüktü. Aha. Güyö. Кимде ким апамдын каттамасында күйөө болом десе же келин бала болом десе эшиңер ачык э? Сон. Күйөө бала керек болуп атат э? Сон. Кардарлар келди окшойт анда тосуп алалы э? Всё, жүрүңүздөр. Көлгө кетип баратканда же жолдон чечебиз да иногда эле. Шаардын ортосунда болгондо бат-баттан келип турабыз да бияка. Эки неделяда бир же бир неделяда бир ушундай келип турабыз. Бул жерде боз үйдөн тышкары үйдүн ичине дагы меймандарды кабыл алышат экен. Биз негизи үйгө бутубузду чечип киребиз өзүбүз. Конокторго биз деген мындай бахила же болбосо мындай ручной бахиланы кийгизгенге сунуштайбыз. Нано технология. Апанын үйү жылуу, жайлуу, анан да баалуу буюмдарга толо. Ашканадан болсо жаңы бышкан каттаманын, ысык сүт чайдын жыты буруксуйт. Айтор шаарда туруп эле айылга барып келгендей болосуң. Муну уюштурган үй бүлөнүн да максаты ушул болчу. Бул жака деген биздин конокторубуз келгенде алар деген киргенде эле ой мен апамдын үйүнө барганда эле болуп калдым. Ошондой чай дагы берилет экен биякта, ошондой каттамасы дагы аябай даамдуу экен деп биздин конокторубуз аябай көп айтышат. Ошондой эле биз деген боз үй болгон үчүн, ошол биз илгерки буюмдар болгон үчүн алардын сезими ошондой апасынын үйүнө баргандай болгондой эле эсепте сезими менен келишет. Башка ресторандарга окшоп официанттар келсе мынтип туруп серьезно эмес да. Мындай келген коноктор менен тамашалашып, тийишип, мындай туугандарындай. Жана коноктор айылдан коноктосо алгандай элебиз да. Барып чурак өлүлө кандайсыңар, ассалам алейкум деп байкелер менен учурашып, эжекелер менен учурашып, апалар болсо жетелеп киргизип, мындай төргө чыгарып отургузупчу. Көбүнчө ошондой да коноктордо жагат да. Мындай биз келгенде мындай өзүбүздүн туугандарыбызды алгандай эле воспринимать этипчи. Ошонусу менен да коноктордо жагат биздики. Башкалардыкындай эмес да, мындай саламатсызбы кириңиз отуруңуз болду андай эмес да. Ушул тапта Нооруз майрамына карата Ак Кул ат майданында ат оюндары өтүп жатат. Ал эми анын сыртында болсо соода кызыйт. Бул жерде куурдактан шишкебекке чейин табууга мүмкүн. Эмнелер сатылып жатканын азыр чогуу көрөбүз. Кеттик анда.
Kurdak cazı otobüs peki hazır kuşurda. El göğüle mi sorakanlar göp mü? El göğüle o hazır cakş var öyle. Bugün mayram bol. Elleri göp. Hazır uje bol. Ötüp ötüp kete ot uje. İkinci kazandan üçüncüsünü öt otobüs. Bu üçüncü kazan mı? Oşuncu göp bir kişi. El göp bol odot. Nançadan sat odasın herhalde porsiyası. Nan çayı içinde 250'den bol odot. Nan çayı içinde 250. 250 porsiyası. Eti толтурак көбүрөк болот. Эм бул үчүнчү казан экен, ошондо канча сом таап койдуң эм буга чейин? Эм канча сом болгон толук эсептелин элек да байкта байке. Бирок жакшы эле таптың. Жакшы эле. Акчаны эмне кыласың эм тапкан акчаны? Акчанын кайра эле жумушка кетет. Жумушка кетет. Жакшы, ийгилик. Шашлыктарды үйдөн жасап койдум. Үйдөн жасап койдум. Атайын. Атайын. Кандай болот соода? Аллага шүгүр, Кудайдын буйруганы болуп атат. Кудайга шүгүр. Элдер сурап келип атабы? Алочо? Сурап келип түгөнүп калды. Өзүңүз жасайсыз үйдөн? Ооба. Уйдун этинен анан фарш куйрук кошулуп жасалып келинди. Ашан пирожки жасап атасың? Оо. Канчаны жасадың? Канчаны саттың бүгүн? Бүгүн көлөттү сана албайм байке. Сана албайсың. Эй. Канчадан берип атасың пирожкилерди? Пирожки бир штука 40 сомдон болот. Эм канча сом таптың эм бүгүн? Секрет болбосо. Бүгүн 10 мүнөткө жетпей ушу 500 сомдон. 10 мүнөткө жетпей 500. Анан бул эм тапкан акчаны эмне кылайын деп атасың эм? Апам өрөн. Апам өрөсүң, э? Кимден үйрөндүң эле пирожки жасаганды? Өзүм эле апам карап, жасагандарын карап үйрөнүп алгам. Норус майрам мына жакшы бүгүн. Бизнес жакшы өтөт. Алмасын. Сен келечекте бизнесмен болот окшойсуң, э? Жок, келечекте футболист болом бай. Бизнеске шыгың бар турбайбы? Кичине аз эле соода кылып 500 сом таап алсаң бизнесмен боло албайсың. Көрөбүз аны. Көрөсүң, э? Буюрса чоңойгондо ар кайсы нерсе чечет, Кудай өзү чечет. Майрам күнү шаардын ар кайсы бөлүгүндө соода борборлорунда түрдүү иш-чаралар, жарманкилер күн бою уланды. Элге сунуштай ала турган креативдүү өнүмү барлар үчүн жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү. Жакшылык өзүнүн командасы менен түрдүү өсүмдүктөрдү атайын кутуда сатып стартап баштаган. Нооруздуу утурлай ал өнгөн буудай сатып жатты. Өзүңүздө билгенде байыртан эле кыргыз эли сөзү өстүрө эле келет. Эмне буудайдычы, сүмөлөккө, арпанын да баарын өстүрө беришет. Анын ойлодук биринчи мындай кичине объемдуу кичине мындай үйгө батчудай бир кичинекей жерге эле батчудай эмне кандай кылсак болот анан ошону келип атып кичине мындай эле кичинекей жерге деле өстүрө берсе болот да деп атайын эме эмес деле помещение деле кереги жок же атайын чоң поднос разнос кереги жок мындай бокстук эле өстүрө берсе болот да деп ошондой эле ойго келдик да ошентип мына бокстук эле өстүрө бердик да мындай эле өстүрүп көрдүк бүгүн баалары кандай болуп атат анан булардын моундайды биз 50 сомго сатабыз кичинекей балдарга балдар өзүлөрү деле келип өздөрү деле өстүрө берсе болот мындай келип грунт алып буудайдын өзүнүн уруктарын алып сөй берсе болуп анан алып кетип калышат өзү өстүрө берет бул 50 сом турат өзү 50 сом бул 100 сом турат бул өзү уудайдыкы бул дайкон деп айтылат бул 150 сом турат бунун кичине вкусу башкачараак бул болсо горчица бунун кичине острый вкус бар да бул амарант булар 150 сомдон турат а булар 100 сомдон жеп көрсөк болобу азыр албетте жеп көрсөңөр болот мына келиңиздер өзүп берейин кантип жейсиз эми муну кадимки деле жейсиздер азыр мынабай кечирип калыңыздар мына жеп көрүңүздөр толугу менен элеби толугу менен эле жеп көрүңүздөр мына мунда жесе болот э бул эмне дедиңиз муну бул дайкон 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 фонкон фонкон маада фонкон маада сонун анан адамдар канчалык кызыгып атат буга кызыккандар аябай толтура көп алышат бизде наборларды алышат мындай өзүнүн иммунитетин колдонго мындай өзү кызыктанышат өстүрүп көрөйүнчү кандай болот экен көп балдарын алышат кичинекей бөбөктөрүбүзгө мындай навык кылып кичине өсүп көрүшсүн өстүрүп көрүшсүн мындай более ответственный болушсун мындай өзүн көрүшүп көрүшсүн деп демек бул баягы кыргыздардын эле маданиятына таандык кадимки эле буудайды силер мындай заманбапташтырып бокстарга салып элге жакындатып атасыңар каалоочулар даяр өндүрүлгөн буудайды алса болот а эгер өз алдынча өстүрүүнү кааласаңыз жакшылыктын командасы атайын топтомдорду да даярдап койгон ал жерде уруктан баштап суугаруу үчүн флаконуна чейин бар ичиндеги нускамасын карап эле өз алдыңызча аракет кылсаңыз да болот бул процессти көрүү үчүн биз андан ары жакшылыктын кеңсесине жөнөдүк
Bu oşo budaynele uruqtarı kadınki deyle bazarda satılıyor türçüle. Oşo birinde bir boxqa bir elim uçtum jetette. Munda alsaq ale. Bırak birtke görük alıp koş kerekte göynçösü uje jarab alışı mümkün. Mına birtke alsa jetet. Kadınki deyle su alabız. Jılı su. Jılı su men birtke su birtke koyup tazalayız mundaynan. Kerek joq emeleri özü suunun üstüne çıkıp kaldı. Ахрын жуп жуп уже бир күн 12 саат калтырып койш керек да, мына заман чити боно жана. Суойдон эле калып калат. Анын суусун бир 3 жолу алмаштырып турган күнүнө. Жылуусу менен эле алмаштырып турган. Анан экинчи күн уже 12 саат өткөндөн кийин суусун төгөстөр да, анан бир контейнер эле аласыздар, кадимкидей элеч. Кадимкидей контейнер алас. Анын сөз ортосунда эле кыйынга шашпай эле жайып жайып койш керек турабыз күнүнө да, мына. Өзгөрүнсө бир муштум ошо бир контейнерге жетет да, мына тура. Өстүрүлгөнүнө. Ан ошо бокс өстүрүүнү атайын үчүн жаап коюсуздар, чтоб парниковый эффект болуш үчүн. Сен үч караңгы жерге салып коюсуздар бир 3 суткага. 3 сутка салгандан кийин бул өзү акырындан уже өсүп баштайт да. Өсүп баштаган 3 күндөн алып чыгып уже күн нуруна алып чыгып коюсуз. Подоконникке, үйдүн стол, кухонный столун үстүнө коюп коюсузбу? Коюп-коюп акырындан күнүгө себеп турасыздар. Фильтрованный же мындай деле суда эле боло берет. Күнүгө бир 3 жолу, 2 жолу деле жетет. Өстүрөн уже 7 күндөн өсүп калат. Кесип уже жеерсиздер болот. Же өзү бышыкка деле тойтсак дерсиздер болот. Шаар тургундарынын табияттан, өз салттарынан алыстабашын каалаган Жакшылык учурда 2-чи курстун студенти. Жакшылык жакында эле бул долбоор менен атайын сынакка катышып, аны өнүктүрүү үчүн акча каражатын жеңип алды. Эми ал бул стартабын чоңойтууга белсенип турат. Муну силердин стартап катары баласы. Оо, туура, стартап бул, стартап. Ошо башында мындай ошо башында эле ушу будай менен баштаганбыз да. Будай эмес, наборун эле сатып эле. Анан акырындан башка уруктарга өтүп, мындай ошо канчалык бир социалдык кылсак деп, социалдык иштерге деп, ошо мектептерге мастер-класс өткөзүп баштадык. Ошо эле кээ бир заведенияларга өткөзүп баштадык, кафе, ресторандарга, ошо кожелерге, кожоэкелерге деп үйрөтүп атабыз да. Үйрөтүп өздөрүн коштуруп же бизнес сыяктуу катары будайдан тышкары мындай гороктар бар, ошо эле подсолнечниктер, ошолорду өстүрүп ресторанга сатып берсе болот үйдөгүлөр. Өстүрөлбү көп деле мындай натыйжа эми көп деле много чего не требует да өстүргөнгө дечи үйдө. Болгон свет, суу, жылуулук болду. Ошол эле кажет. Байрамдык жарманкелердин, түркүн оюн зооктордун арасынан чакан боз үйдөн жасалган фотозона жана атайын кийип сүрөткө түшүү үчүн коюлган зоот кийимдер биздин көңүлүбүздү бурду. Зоот кийимдерди кийип же фотозонага кирип сүрөткө түшүү акысы 100 сом экен. Эми эртеден бери, эрте мененки 9:00 баштап 500 кишидей келди. Абдан кызыгышып бул боз үйдүн жасалгасын көрүп абдан сүйүнүп рахматтарын айтып баталарын беришти. Анткени кыргыз элибиз илгертен ушундай боз үйдө жашап келишкен да, ошону чагылдырып биз деген дүйнөгө таанышыбыз керек. Көбүнчө түрк эли келди, Пакистан, индиялыктар, америкалыктар келип кызыгып ушунун баарын тартып кетишти. Боз үйдөн жасалган фотозона уста Нурадин Абдыразаковдун колунан чыккан. Адатта улуттук аспаптарды жасаган уста муну жаштарды улуттук боз үйдүн ички жасалгасы менен жакындан тааныштыруу максатында жасаган. Бул боз үй жасаш үчүн мен 10 жыл мурун эле жасап идея кылгам да, балдар үчүн жасагам. Балдарды кыргыздын улуттук каада салтын, кыргыздын улуттук буюмдарын, эркектин буюмдары кайсы тарапка турат, аялдардын буюмдары кайсы тарапка турат, ошонун баарын эч ким билбейт. Билбей калганда ошону ошол максатта мен боз үй жасап анан чыгарайын деп жүрмүн. Анан ошонун былтырдан бери ишке ашып чыгарып атам. Мына Кудайга шүгүр, бүгүн абдан эле кезек аябай көп болуп атат. Очередь менен алып атышат, турба кирип атышат, сүрөткө түшүп атышат. Боз үйүн ичинде кыргыздын болгон улуттук буюмдары, кыргыздын буюмдары баардыгы үчүн ичинде. Ошол алды эл да ыраазы болуп атат деп ушундай сонун бир керемет кыргыздын буюмдарын алып келип, боз үйүн алып келип коюп, ушу балдарыбызды таанытып көрсөткөнүңө деп көп элдер ыраазы болуп батасын берип кетип атышат. Аксакалдар, апаларыбыз, эжелерибиз келип. Ошо биз да ыраазы, эл да ыраазы болуп атат, кайтып ойлоп атам. Биз бүгүн Нооруз майрамынын алкагында иштеп жаткан орто жана чакан бизнестин өкүлдөрү менен таанышканга аракет кылдык. Нооруз майрамыбыз куттуу болсун. Кийинки көрсөтүүлөрдөн көрүшкөнчө.